Тыныбай Турсунбеков, 5 сом. Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр, апам дагы акчасы жок калбаптыр. А мен болсо шекерсиз чай ичпеймин, куюлган көк чынымды тиктеймин. Сүт деймби, эч болбосо нан жегин. Апам мынтип тилдерин мен билгенмин. Жеген болуп чети нандын тиштеймин, ал чайымды так ичип бүтпөймүн. Мен чайыма шекерди көп салчумун, нанды суулап, аны дагы малчумун. Буурдап буурдап ошол нанды согунуп, аркасынан уудай таттуу чай уруп, өф деп анан сылагылап курсакты, эшикке чыгып бир аз жумуш кылсакпы, чап чапсамбы, көң жайсамбы, эмнени, таттуу чайдан ойгонот күч мендеги. Мен ал күнү чечтим балык кармайм деп, курсагымды кечке эттеп алдайм деп. Күрөк алып өттүм жолдон үйүбүзгө, балык үчүн сөлжан казып келишке. Сөлжандын жарачусун ишиме, мен толтуруп калай банка ичине. Жолдон кайра өтүп келе жатканда, аз жерден калдым аны басканга. 5 сом жатат, таштай жылдай көгөрүп, ала кет деп өзүм мени өңөрүп, шарт эңкейип алдым аны колума, шекер деген бир сөз келди оюма. Унутуп мен балык баштап баарын тең, азыр тое шекери бар чай ичем. Адыраңдап үйдү көздөй зулпайдым, байкеме да жанымдагы туу болдум. Апа, шекер, апа, мына 5 сомуң, шашпа балам, токто бала, токтогун. Кимден алдың, кайдан чыкты бул акча? Кимден алсаң, азыр кайра бер артыкка. Азыр эле таптым жолдон мен муну, байкуш бирөө же жоготуп койдубу. Оорулуунун соңку үмүтү болбосун, байкуш бирөө же жоготуп койбосун. Дүкөн, шекер, кайталадым сөзүмдү. Ойлуу карап апам менин көзүмдү. Абдан аяр алып колдон 5 сомду, бизди карап күбүрөнө деп койду. Мейли, буга кир самынды алайын, кир көбөйдү, бүгүн жууп салайын. Агам кошту, алалыкчы өтүлмай, батиңкиреп жалтырасың байрамдай. Карындашым ага чейин айтканын кайталады кайра өзүнүн бантигин. Балдарым ай, керек буга бүт баары, берекелүү акча турат тапканы. Шекер, самын, өтүк майдан ал эмес, бантиктен да ашты 5 сом керемет. Бапырадык ошол күнү биз абдан, байманасы ашып ташып бараткан. Үй бүлөдө жедик конфет, пряник, бактыбыз көктөн түшкөн кубанып. Азыр жашыл 5 миллиондон дагы көк 5 сомча кубандыра албады. Бапырадык ошол күнү биз абдан, байманасы ашып ташып бараткан. Үй бүлөдө жедик конфет, пряник, бактыбызга көктөн түшкөн кубанып. Азыр жашыл 5 миллион андагы көк 5 сомча кубандыра албады. Эми ичип калгам чайды шекерсиз, жетпейт ага бүгүн көргөн нече түш.